Энгселерин сели хочетун сиригору тугар югескику булубут капсагай федерациятын сүрбөй сүбүлөйдө кубага болан астым. Көрөшүлө билетилеринен терен тагыма сылтан сыл тупсар, оттону бастыңры баара капсыгыга канны команда эники көйүнгө тагыстай. Александр Колмогоров салгир. Сүйс-сүйске дүрүсүлөх үгүс күлөһүн токтуула капсагай федерациятын кубагар республика чемпионатыгар сүмердемит уан команда бастирин илин келин түстө. Күрөк тыңагына кирсилеринен үрдүк тахамнак тирээнинен көрөчүлөр сүргелерин өрөкөтөктө. Каз бирди улус ок курдугонстон урата белемне актара каракка барагыллар. Мына таанын быйыл призовой фонду улаатан кыйыгы жулуху интерехе улаатта. Отобо күрөк тыйынына нововведение келбите бейприземит Румянцев Николай Никитович көгүлөнүн эки командадан эки группа арар болуп нам командадан уя билүү командадан булары өргөлтаттардан бири республика баштап отур командага бири бул даана кубок федерация баштап отур командага анын эки команданы арар болуп эки команда составы тарап үч тактарын ошо бирден кастатылар кетехилек маныгылак күргөмнөк финалына кирси хан ургуярды аста спортсмендер эдердин эменнин кыргызбай кирсилери көрдөрдүлөр. Эки күндөк сындалганда кирси түмүгөр жоллок жукускай командада эрелеакты күйүс местага тегисти. Онтон эңселүү кочотун уулаттара үөө бүлүү командадыттан үс очкондон сабырыйттарын бер кыгылактык кенелерге халылар. Иди курдук үөө бүлүүлөр алты үстөгүлүн субуруччу, утарсаатчыларын көбүөргө суулартан кыйы өргөйүн четистилер. Нам командада ондон жукускай куура командада Билети ребит боллакка нам улугун сүмердемит командатын көрдөрүүдө бир хардынан тубуста. Эхил сыгаларын калтыларын көнөрдүү жанырдактык жарыктынан сомого күйүстөрү күйүрөн өрөдө байяктыра дээн эрел улахан. Александр Колмогоров, Юрий Христофоров, Саха телевидениеде нам улуга.